күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырып, биз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Бир суткада 269 адамдан индет аныкталса, 3 адам казы болду. Ош облусунда шахтада 1 адам казы болду. Бүгүн 234 бүтүрүүчү артыкчылык аттестатына ээ болду. Ошол жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Жайдын сыратанында алай жана чоң алайда 20 сантиметрге чейин кар жаады. 28 июль 2020 жыл Сарташ айылы. Коронавирустан сырткары өпкөнү сезгеткен оору күч алып, борбор калада тез жардам кызматы жетишпей жатат. Дыханым жок. Эч бирим албай атат. Эч жер албай атат, бир да больница. Бүгүн Бишкекте маалыматты манипуляциялоо жөнүндөгү мыйзам долбооруна каршы митинг болду. Ошто Ишкаван айылынын тургундары таза сууга муктаж. Акча бөлүнгөн эмес, мына жерден жанагындагы эле улашкан, абишат этишкен, абишат эткен суу келбей. Аба ырайы кескин өзгөргөнүнө байланыштуу 28 июнга караган түндө Алай жана Чоң Алай райондоруна 10-20 сантиметр калыңдыкта кар жаады. Мындан улам аталган райондордогу жайлоолордо чабандарга жана мал жанга кыйынчылык жаралган. Түзүлгөн кырдаал менен өзгөчө кырдаал министрлигинин жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жерине барып таанышты. Министрликтин басма сөз кызматы тараткан маалыматта Алай районунун Талдык ашуусунун Күнгөй тарабындагы Муртаз жана Катмарт аттуу жайлоолордо күн түштөн кийин гана ачылган. Анда Кара Суу районунун жана Алай районунун 3-төө айыл аймагынын тургундары жайлашат. Күн тийген соң кар эрип мал жайытка чыккан. Эгерде аба ырайы дагы өзгөрүп кар жааса, мал жандыктарга тоют жеткирүү маселеси жаралат деп жазылган. Синоптиктер 27-28 июнда өлкө аймагында аба ырайы туруксуз болорун, тоолордо кар жаай турганын алдын ала маалымдашкан. Ош облусунда шахтада 1 адам казы болду. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, окуя Ноокат районунда Жинжиген деген шахтада болду. Ал адам газга ууланып казы болгон. Жерине Тоокен куткаруу бөлүмүнүн куткаруучулары барып, маркумдун сөөгүн шахтадан чыгарышып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришти. Бир апта мурда Баткенде көмүр шахтасында 4 адам казы болгон. Мамлекеттик экотех инспекциянын маалыматына караганда, 2018 жылы Кыргызстанда Тоокен тармагындагы ишканаларда 20 кырсык катталып, 7 жумушчу каза тапкан, 13 оор жарат алган. 2019 жылы 10 чакты өлүм катталган. Мындан бир нече күн мурда борбор калада аялын барымтага алган кишини карбаган милиционер Эркен Жаанбаев казы болду. Маалыматты Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы тастыктады. Билдирүүгө ылайык, милиционер 2-3 күн мурда ооруканага түшүп дарыланып жаткан. Азырынча ал эмнеден көз жумганы айтыла элек. Шаардык милиция учурда медицина кызматкерлеринен так маалыматты алып жатканын билдирди. Өлкөдө эпидемиологиялык абал кескин начарлады. Бир суткада илдет 3 бейтаптын өмүрүн алып, дагы 269 жаңы учур аныкталды. Кыргызстан боюнча жугуштуу илдетке чалдыккандардын саны 5000ден ашты. Жарандардын көпчүлүгү коронавирус илдетине олуттуу мамиле жасабагандыктан абал күндөн күнгө оорулушуп баратат. Мындан улам адистер максатсыз дагы да үйдөн чыкпай, сөзсүз бет кап тагып, ар бир адамды жоопкерчилик менен санитардык нормаларды сактоону эскертет. Бүгүн дагы 269 кишиден коронавирус аныкталды. Алардын 9-у сырттан келгендер, калгандары өлкө ичинде жугузуп алгандар. 130 бейтаптын оору булагы табылды. Калган 139 кишиники белгисиз. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын жалпы саны 5017 жетти. Алардын ичинен 2294 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Ал эми бүгүнкү күнгө карата вирустан 3 бейтап каза болуп, жалпы каза болгондор 50 адамды түздү. Алар республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында 54 жаштагы аял, Ош шаардык клиникалык ооруканасында 67 жаштагы эркек киши жана Ош гуманитардык университетинин клиникасында 61 жаштагы эркек көз жумган. Ошондой эле буга чейин соц тармактарда ооруканада жаткан киши дем албай араң сүйлөп, оорудан абайлагыла деп кайрылуу жасаган видео тараган. Кайрылуу жасаган 37 жаштагы милиционер да көз жумду. Это страшно. Страшная болезнь. Так что, давай лягла.
маска кийгиле. Бияқта национальный госпиталь өрөнгөле. Толуп кетти адам. Бүгүнкү күндө биздин стационарларда 716 бейтап туруп атат. Оор абалдагы 88, орточо оор абалда 275, канаттандырарлык калыбында 353 туруп атат. Үй шартында самоизоляцияда 1957 туруп атат. Чыгарылгандардын саны 2294 болду. Жугуштуу илдет Бишкек шаарында көп катталууда. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 44 медицина кызматкери вирус жуктуруп алган. Илдет жуктурган медиктердин 23-ү Бишкектен, 14-ү Чүй облусунан, 4-ү Ысык Көлдөн, 2-ү Жалал-Абаддан жана Таластан бир медкызматкер бар. Эпидемиологиялык абал начарлап, саламаттык сактоо министрлиги коронавируска каршы күрөшүү алгоритмин өзгөрттү. Эми пневмония менен ооруган бейтаптарда коронавируска шектүү катары дарыланат. Бүгүндөн тартып анализден COVID-19 чыкпаган, бирок өпкөсүнөн кагынып жаткандар өзүнчө ооруканага жаткырыла баштады. Эгерде жакында пневмониянын белгилери чыгып, температура 38 градустан бийигирээк болуп, кармалуулу ылдыйлап түшпөсө деген бул оорулардын баарындыгын биз түз атайын жанакындай даярдалган ачылган ооруканаларга мына бүгүн кабыл алып баштадык. Ошол жерден керектүү болгон учурда лабораториялык тастыктоолорду жүргүзүп ошол жерден карап алабыз. Учурда жугуштуу илдет ылдам өрчүп жатат. Бүгүн финансы министринин орун басарынан да илдет аныкталды. Буга чейин финансы министрлигинде 3 адам илдетке кабылган болчу. Мындан улам адистер зарыл болбосо үйдөн чыкпай, эл көп жыйналган жерлерге барбай, санитардык гигиеналык эрежелерди сактоого чакырат. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Кыргызстанда коронавирустун саны артып, 118 кызматы менен тез жардам кызматы элди тейлей албай, ооруканаларда бейтаптарга орун жок болууда. Ал эми өкмөт башчы болсо, бардык ооруканалар бейтаптарды кабыл алганга даяр деп билдирүүдө. Коомчулук арасында өкмөт эмне себептен коронавируска каршы тыңгылыктуу иш жүргүзө албай келет деп нааразычылык күчөп турган учур. Мен 7-8 күндөн бери ооруп. Дыханием жок. Эч бирим албай атат. Эч жер албай атат, бир да больница албай атат мени. Кыргызстанда коронавирус илдети күн сайын көбөйүп, ооруканаларда орун калбай бир катар бейтаптарды кабыл албай жаткан учурлар кездешүүдө. 118 кызматы менен тез жардам кызматы чалууларга жооп бербей, коомчулуктун катуу сынына калууда. Ал арада баш калаада 4 ооркана кабыл албай дене табы көтөрүлүп, өпкөсү кагынып каза болгон адамдын окуясы саламаттык сактоо тармагы массалык эпидемияга даяр эмес экендиги айгинеленди. Центры не принимают тоже, уколы не делают из-за того, что температура у него повышена. И вот одышка была, вот результат. Сообщили ему, что у него отрицательный. Вот результат. Из-за того, что 4 дня никак не могли попасть, вот человек, мой брат родной, умер. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов бейтаптарга орун жетишпей жатканынан кабары жокпу айтор, илдетке кабылгандарга орун жетиштүү экенин жана элди дүрбөлөңгө алдырбоого чакырып жатат. Мына орун жетпей калды деген маселе болбош керек. Демек дагы бир жолу айтып коеюн, биздин республикада жанагы айтылып жаткан койко место жок, орун жок, ооруканага жатка албай атабыз деген маселе чыкпаш керек. Дарыгерлердин белгилешинче, бүгүнкү күндө өпкөсүнө суу толуп, дене табы көтөрүлгөндөр өтө эле көп. Андыктан 118 кызматы менен тез жардам кызматы жетише албай жаткандыгын адистер моюндашты. Жайында эч качан бизде сасма болгон эмес. Баягы эгерде биз артты карасак, мындай анализ кылсак, жайында адамдар мындай эс алып, бардыгы жашынакай болуп, эч ким бар, дене табы көтөрүлүп, анан ушунчалык көп ооруган эмес да адам. Азыр карасаңар, азыр тиги скорыйлар үлгүрбөй атышат вызовко барганга, жана пневмония болгондордун саны абдан көбөйүп кетти. Больницаларга ушунча көп оорулар түшүп атат. Анан мына мен дарыгермин да, мен көрүп атпаймынбы,
анан биз билбегенден ким билет? Айбар Султангазиевдин айтымында өкмөт да кашаңдыгын көрсөтүп, илдет менен күрөшүү чараларын көрө алган жок. Ошол менен катар эл дагы коронавируска ишенбейм деп жатып, азыркы тапта оорургандар көбөйдү. Жакынкы 15 күн ичинде оорудан өлгөндөрдүн саны өсүшү мүмкүн дейт эксперт. Эми эл бардыгы көрүп атат, даярдык жок. Анан мындай эсептесек, жазбан 7 күндөн 10 күндөн кийин өлүм көбөйөт. Бул чындык да, кандай болбосо. Эмне себептен? Мына биз бүгүн карасак, өткөн жумадан баштап, биринчи күндөн баштап эле бир жума өттү, ушунча вызов көбөйгөнү. Адамдын ооруганы, мындай оор акыбалга келгени бир 7-8 күндөн кийин күчтүү пневмония башталат да. Бүгүнкү күнгө чейин атка минерлер да бул илдетке көңүл бурбай, той топур өткөрүп, коомчулукта маани бербей оору күчөп кетти. Илдет президенттик аппараттын 17 кызматкеринен, өкмөт аппаратынын 11 кызматкеринен чыккан. Кыргызстан боюнча 5017 адамдан илдет табылып, 50 адам каза болду. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Коомдук транспорттор жана кичи автобустар иштей баштагандан 14 күндөн кийин оору жуктуруунун рекордтук көрсөткүчтөрү каттала баштады. Учурда күнүнө 200-дөн ашык адам таажы илдетин жуктуруп алууда. Ага карабай адамдар эң көп байланышта болгон коомдук унаалар санитардык эрежелерди эстен чыгарып, такси кызматтары такыр эле унутуп башташты. Кенен кабарчыбыз айтып берет. Таажы вирусу жуккандан кийин 14 күн аралыгында билинери адистер тарабынан айтылган. Ошондуктан дагы катнашта болгондор 14 күндүк карантинге алынышууда. Эми ой жүгүртүп көрөлү. 25 майдан тарта коомдук транспорттор, 1 июндан тарта кичи автобустар иштей баштаган. Андагы санитардык эреже талаптары 1 күндөн тарта эле эстен чыккандыгын чагылдырганбыз. Толук 14 күндөн кийин, тактап айтканда 14 июнда бир күндө 78 адам вирус жуктурду. Илдет өлкөгө кирип келгенден бери мынчалык көрсөткүч болбогондуктан рекорд деп эсептелинген. Бирок андай эмес болуп чыкты. Ошол күндөрдөн тарта оору жуктуруунун көрсөткүчтөрү жаңы бийиктиктерге чыга баштады. Өзүңүздө маска жокпу? Башка адамдарга эскертүү берип атасызбы? Берип атам. Бир аптадан соң абал курчуду. Эми ооруга чалдыккандар күнүнө 100 эмес 200-дөн ашты. Бир күндө катталгандардын 98% ооруну кайдан жуктурганы белгисиз болуп чыкты. Мындай шартта эң оболу адам көп байланышта болуп жаткан коомдук транспорттордо гигиеналык эреже, бет кап тагынуу шарттары эстен чыккан болчу. Күнүгө саат менен толгозуп чыгат. Иштебейт го, жөн эле көргөзмөгө койдусуз да. Жок, азыр иштебей калтыр да, иштеп турган нерсе да. Кичи автобустардын айдоочулары ар бир каттамдын аягында дезинфекцияланат деп ишендирип жатышкан. Жеринде барып көргөнүбүздө маалымат чындыкка дал келбегени анык болду. Көрсө айдоочулар унаанын эшиктерине гана хлор чашып, аны толук дезинфекцияладык деп кутулушат экен. Бул жактарга сеппейсиздерби? Жок, мына жакта сеп атанын антисептик менен не кылтат го? Антисептик бар го бияка. Кулар менен алып туруп полдор жууз. Тряпка менен аралаштырып туруп, мына ручка, мыналарды бул кичине чачып коебуз бул жерге бинттерге. Баса белгилеп кетүүчү жагдай оору Бишкек жана Ош шаарларында массалык түрдө катталууда. Ошто шаар ичинде бир күндө 94 адам вирус жуктурган факты аныкталды. Экинчи борбор калада бир күндө 150 000 унаа кыймылда болот. Алардан 80 000 башка облус райондордон кирип чыгып тургандар. Бизден Алай районунан адамдар келет, кайра эле ошо адамдарды алып кетет. Жуктуруп кайра Алайга барып жайып беришиңиздер мүмкүн да ошол. Жок, биз эме? Бизчи? Алайлыктар келебиз, алайлыктар эле кайра кетет. Бул жагы Баткен областы, Ош областы, Жалал-Абад областы жана ошондой эле мына приграничный райондор бар, ошол жакка өтүткөн автоунаалар баардыгына эсептеп чыкканда кетет 80 000 жакын автоунаа кирип чыгып атат. Сактаңыздар деп туруп эскертип атабыз эми. Андан башка биз эчтеке деле неме кылбайбыз да. Эскертип санитардык абалды сактаңыздар деп түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Ошондой эле шаар ичинде расмий катталган 20 000 ашык айдоочулар бар. Такси кызматындагыларга 2 адамдан ашык жүргүнчү албоо күн сайын унааны дезинфекциялоо шарттары коюлган менен эстен чыккан. Айрымдар бир жумада бир жолу тазалайбыз дешсе, айрымдар санитардык талаптарга кайдыгер экендиктерин жашырышкан жок. Эч ким текшерген жок. Ал мисалы үчүн Фуркатка барсак келатканыбызда сөзсүз неме менен текшерип өткөрөт. Машинаны канчада бир дезинфекциялайсыз? Машинаны бир аптада бир эле аз.
күндерді айтасыз. Бишкекте демалыш күндері қоғамдық транспорттор тоқтатылмай болды. Ал емі ошто ар дүйшөмбі базарлар жабылып дезинфекцияланат. Абал құрчып баратат, қандай қатуу чаралар көрілет деген сұрауымызға ош шаардық мэриясы қайрылу үйретінде жауап берді. Егер тошу рейт үшкінда, текшер үшкінда, ұшындай үшкілар қатталса, ұшыл маршруттық қаттан линиядан шығарылап кетеді. Ертеңдегі рейт болып, адамдар маскасыз жүргіншілерді алып алған болса кетеді. Бүгін ошто базарлар жабык, тазаланып жаткан менен базар четиндеги күркөөлөр кадимкидей иштеп, элди тейлеп жатышты. Менчик эсептелген бул жайлар качан толук дезинфекция болоору белгисиз. Без комментариев давайте. Я не разрешала. Жок, негизи дезинфекция болот. Я не буду отвечать. Я не буду отвечать. Извините, можете выйти? Берди азыр күнүнө бир жок дегенде 200 адам тейлесеңиз керек. Маска колгоп жок иштетесиз ба? Алас кез. Негизи бар бу масканыз? Ооба, бар маска. Алып тагып албайсыз ба? Өзгөчө абал соңуна чыгарды. Дарыгер Калдарбек Абдыраманов уруксат берилгенден кийин эл агымын кайрадан токтотуу кыйын болорун, коомдук жайлар оору жуктуруунун очогуна айланып, ооруканаларда орундук көйгөйү келип чыгарын, дарыгерлер физикалык жактан алсырап калышы мүмкүндүгүн айтып кайрылган эле. Коронавирус менен оорубаш, ойнобош керек. Деги эле оору менен ойнобош керек да. Калай журтка айтып коёюн ошол. Ошондой фейк информация тараткан, атайы бири-биринен өч алган, бири-бирине жаман сөз айткан адамдар болсо, эсиңерге келгиле. Кыйынмын деген адамдар ошол коронавирус менен ооруп калып көз жумуп атат азыр. Мен кыйынмын деген адамдар, миллиардерлер, миллионерлер көз жумуп калыптыр. Бул оору, оору менен ойногош керек. Күн сайын сандар азайбай, рекордтук көрсөткүчтөр катталууда. Мындан улам адистер кайрадан чектөө киргизүү зарылчылыгын айтып кулак кагышууда. Роза Ахматчан кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-нчи канал, Ош. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун коронавирус инфекциясына карата кайрадан тапшырган анализи таза чыкты. Буга чейин мамлекет башчысынын Москвадан келе жатканда жана Бишкекке кайтып келгенде тапшырган анализдери да таза чыккан. Бул күндөрү президент Сооронбай Жээнбеков байланыштарды азайтуу максатында аларча мамлекеттик резиденциясында алыстан иштөөнү улантып жатат. Эртең 30-июнда мамлекет башчысы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин жыйынына катышат. Парламенттин жыйынында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жаңы мүчөлөрү ант беришет. Кыргыз Республикасынын өкмөтү жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 7-чи беренесинин 2-чи бөлүгүнө ылайык өкмөт мүчөлөрү мамлекет башчысынын катышуусунда ант беришет. Президент Сооронбай Жээнбеков медицина кызматкеринин статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык мыйзам ушул жылдын 21 майында Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Ал саламаттыкты сактоо тармагындагы мамлекеттик жана муниципалдык уюмдардын медицина кызматкерлерине анын ичинде өзгөчө кырдаал менен өзгөчө абал киргизилген учурларда иштегендерге кепилдик жана компенсация белгилөө максатында иштелип чыккан. Өзгөчө абал учурунда иштеген медицинер 218 миллион сом каралды. Медицина кызматкеринин статусу жөнүндө мыйзам 11-1 берене менен толукталган. Анда өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал шарттарында медиктерди жашаган жеринен иштеген жерине чейин жеткирүүнү уюштуруу, кесиптик милдеттерин аткарууда жеке коргонуучу каражаттар менен камсыз кылуу жана талаптагыдай эмгек шарттарды түзүү милдеттендирилген. Ошондой эле беренеде эпидемиологиялык кырдаалда ден соолугун тоокелге салып иштеген медиктерге 4 маянанын көлөмүнөн кем эмес компенсация төлөнөрү каралып жатат. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоонун датасы эпидемиологиялык абал турукташмайынча жарыяланбайт. Бул тууралуу 24KG агенттиги борбордук шайлоо комиссиясынын берген маалыматына таянып жазды. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басары Абжапар Бекматовдун айтуусунда учурда эпидемиологиялык абал оор болуп турат. Парламенттик шайлоо конституцияда белгиленген мөөнөттө өтүшү мүмкүн, бирок бардык санитардык нормалар жана талаптарды сактоо менен, деп билдирген Бекматов. Кыргызстанда 12 апрелде 5 шаар жана 25 айылдык кеңешке шайлоо өтмөк. Буга чейин Ош, Каракол, Токмок, Балыкчы жана Майлы Суу шаардык кеңештеринин шайлоого катышуу үчүн 22 саясий партия катталган. Алар 13 марттан тартып үгүт өнөктүгүн жүргүзүп жаткан. Айылдык кеңештерге депутаттыкка талапкерлердин үгүт иштери 22 мартта башталмак. Коопсуздук кеңештин 21 марттагы чечими менен эпидемиологиялык абал калыбына келгенге чейин шайлоого байланыштуу бардык өнөктүк үгүт иштери токтотулган болчу.
Бүгүн 29 июнда Бишкекте маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбооруна каршы тынчтык митинги болду. Анда катышуучулар баш кесмек бар, тил кесмек жок, биз кол эмеспиз деген урандар менен чыгып, парламентте элге каршы мыйзам кабыл алды. Аталган мыйзам сөз эркиндигин чектейт деп нааразы болушту. Митингден кийин кабарчыбыз айтып берет. Маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзам долбоорун жогорку кеңеш 25 июнда 3 окуудан уда кабыл алган. Мыйзамга 79 депутат макул, 10 депутат каршы добуш беришкен. Депутат Гүлшат Дасылбаева баштаган демилгечи депутаттар талаштуу мыйзамды адамдын жеке аброюн, ар намысын жалган маалыматтардан коргой турганын айтып келатышат. Бирок бүгүн митингге чыккандар Асылбаеванын депутаттык мандатын тапшырып, аталган мыйзам долбоорун артка кайтарып алуу талабын коюшту. Биз эркин жаранбыз. Биз эркин жаранбыз. Мен азыр 1-2-3 дейм, силер күч кимде? Күч элде. Ошон үчүн элиңизде күч деп кайталап бериңиздер, биздин үндү уксун. 1-2-3 элибизде. Жарандык активисттер алгач темир жол бекетинин алдында чогулушту. Катышуучулар плакаттар менен келишкен. Жарандык коом аталган мыйзамды колдоп берген спикер Дастан Жумабековго да нааразы болушууда. Элди чуу түшүргөн мыйзам 9 беренеден туруп, интернет колдонуучуларын, сайт ээлеринин жана провайдерлердин милдеттери тууралуу жазылган. Демилгечилердин айтымында фейк аккаунттар өчүрүлүп, жалпыга маалымдоо каражаттары же социалдык тармактарда баракча аркылуу жалган маалымат тараткандарды соту жок эле мамлекеттик органдар жоопко тарта алат. Бирок муну менен кайсыл органа алектенери көрсөтүлгөн эмес. Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбооруна 89 депутаттын ичинен 10 гана мыйзам долбооруна каршы добуш беришкен. Мыйзам долбоору коомчулуктун катуу сынына кабылып, элдин нааразычылыгын пайда кылууда. Мыйзам эми президент Сооронбай Жээнбековдун кароосуна жиберилип, чекитти өлкө башчысы коёт. Ажигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Бишкекте өткөн сөз эркиндиги боюнча нааразылык акциясына Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев дагы чыкты. Текебаев чуу жараткан маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамга каршы пикирин билдирген. Жөө жүрүшкө чыккан айрым катышуучулар Өмүрбек Текебаевдин сүйлөгөнүн колдобой, аны бул иш чарадан кетип калуусун талап кылышты. Саясатчыга карата каршы пикирин айтып, мындай учурда өзүнө упай иштөөгө гана келерин эсине салышты. Ага Текебаев түшүнөм деген жооп менен чектелди. Анткени жооп берүүгө катышуучулар тараптан мүмкүнчүлүк берилген жок. Главная причина, почему вы здесь? Это популизм? Нет. Это мой гражданский долг. Потому что Мазарбаевым основой политической системы, пусть это будет моя политика. С самого начала суверенитета Кыргызстана вы с ними варитесь. Просто понимаете, что вы ничего не сделали за это время. И сейчас, когда люди сюда пришли, люди, которые действительно хотят перемен в стране, вы сюда пришли, как будто вы имеете к этому отношение. Вы не имеете никакого отношения к этому. Это во-первых. Во-вторых, смотрите, вы где Бекназаров? Вы же любите в такие скопления. Вы любите ходить впереди и говорить, что вы это сделали. Но вы ничего не делали. Сейчас вот здесь народ, который реально собрался, потому что ему хреново. Понимаете, Любчискиш? Не нужно здесь свой электорат искать. Реально. Да, вот здесь... Мы здесь... не те, кто за вас будет голосовать. Я понимаю. Чек ара чырында турак жайынан ажыраган Мажитовтор бир ай аралыгында жаңы салынган турак үйгө ээ болушат. Үйдүн курулуш иштери 80% аяктады. Курулуш иштери менен кошо коргонуу максатында айланасын тосмо орнотуп жаткан учурда тажик тараптан тоскоолдук болуп тосмо бузулган. Эртеңки күнү чыр орун алышынан чочулаган үй ээлери өлкө башчысына кайрылышууда. Мажитовтордун өрттөлгөн үйүнүн курулушу аяктоо алдында турат. Учурда үй ээлери кубанаарын же кайгыраарын билбей, башы маң болуп турган чагы. Анткени үйдүн курулуш иштери менен кошо коргонуу максатында тосмо орнотуп жаткан учурда тажик тараптагылар келип бузуп салышкан. Мен бекетам дедим.
малын келеби, эшек бешегин кирип келеби деди. Кийин дагы эме кылып жүрбөйт десем болот. Фондун начальниги, начальник милиция келип, бир эки таап алып келишиди, туруп алды. Бузасың деди. Бузбасаң болот деди. Мажбур ала бузуп ташады, ошол менен турат да. Үйелери өздөрүнүн коопсуздугу үчүн мына ушундай кадамга барышканын айтат. Анткени тосмо тосулбай турган жерден тажик тараптын мал жандыктары кирип, эйилген эгинге зыян алып келет. Жергиликтүү бийликтин жардамынан үмүт үзгөн жашоочулар өлкө башчыга ишеним артышууда. Урматтуу президентибиз, сиздин тени соолук узак өмүрүңүздү каалаймын. Мына ушу эми мына сиздер жардам кылдыңыздар, рахмат элге, журтка. Мана үйүздү бүтүрүп алдык. Эми ушу чегараны Кудай кайыбесине ушун чечип берсеңиздер эми. Сиздерден суранышта. Манандай ток болгон, манандай курбат. Энди мен жүрөгүм мата болду энди. Урматтуу президенттер, шиерди чечип бериңиздер. Биз бемандыр аяк мана бала чака менен тууган урук коңшулар менен бемандыр аяк жашайык. Мен сиздерден суранчым шул. Бул үйдүн короосуна тосмо тосулуусун үйэлери гана эмес, кошуналары да каалайт. Анткени чыр чыккан учурда тажик тарап ушул жактан келе калышкан жайы бар. Эки тараптуу чырдан көңүлдөрү калган жергиликтүү тургундар чек ара сызыгы тезирээк такталса экен деп тилек кылып отурушат. Чек араны тосуш керек. Мына дубалдын артын тосконго уруксат бербей ататтар. Биз үйдө ээн эркин жата албайбыз. Качыш керек, туру келип атат ошого. Биз ээн эркин үйдү таштап кете албайбыз. Жок дегенде ушу урматтуу президентибиз бизге чек араны тосуп документ кылып берсе. Эски сөзүн кайталагандан тажабаган бийлик өкүлдөрү болсо сүйлөшүү жолу менен чечебиз дешип, чек ара такта элек жерге эч кандай тосмо орнотууга мүмкүн эмес деген пикирди карманууда. Бул жердеги мынау 2 метр жерде тосулган дубал, анан бузулган дубал боюнча муну сүйлөшүү жолу менен эки тараптуу бир биз тажик тараптан, биз тараптан элдерди провокацияга алдырбай, тынчтык жол менен бул нерселер чечилет. Кудай буйруса, акындык менен только тынчтык жол менен гана буларды чечип, булар дагы тосулуп, келечекте дубал тосулат, бул иштер болот. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курманбеков, Манас Ысмайылов, 7-чи канал, Баткен облусу. Ошто Ишкаван айылынын тургундары таза сууга муктаж. Айылга суу графике карап берилгени менен жашоочуларга кыйынчылык жаратат. Бул көйгөй жыл сайын кайталангандыктан тургундар эч кандай чара көрүлбөй жаткандыгын айтып даттанышууда. Биз турган жер Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнө караштуу Ишкаван айылы. Бул жерде 465 түтүн жашайт. Учурда суу маселесине байланыштуу айыл эли кыйналып келет. Анткени суу атайын графиктин негизинде берилет. Акча бөлүнгөн эмес. Мына жерден жанагындай кылып эле улашкан, обещать этишкен, обещать эткен суу келбейт. Ишкавандын суу жетпеген жеринде жашагандар жаңы конуштун тургундары суу көчөгө келгени менен үйлөргө жеткен эмес. Жашоочулар таза суунун тартыштыгынан көп жылдан бери кыйналууда. Алар тиешелүү тараптарга кайрылып, бирок жыйынтык чыкпай келет. Ушул эки көчөгө айрыкча суу болбой атат. Себеби апрелдин 5-10 чейин, те октябрь, ноябрга чейин суу болбой атат. Эмне себептен десе, бул суу ишканасы Шамшат суу деген ишкана тейлейт экен. Улар өзүнүн дарамети жок, жетишпейт экен. Биз канча жолу кайрылдык, республикага чейин кайрылып атабыз. Деги эле бизди ойлонуп койгон адам жок. Мына ушул жерде көрүп турасыңар, жер купку болуп турат. Суусу жок жерде жашоо кандай болот өзү? Азыр мына вирус чыгып аткан мезгил. Вирустун үстүнө элдин баары каналдан ичип атат. Эгерде ич өткөк пайда болуп, дагы оор ысыркы пайда болуп кетсе, аны ким буягын жаба албай аткан мамлекет, алсыз мамлекет кайсы жагын жабат? Айылга келген суу такай агып турбайт. Графиктин негизинде бир күн суу берилип, эки күн жок. Айыл тургундарынын айтымында суу түн жарымында берилет. Жергиликтүүлөр айла жок, түнү менен суу ташыганга аргасыз. Ал эми бул көчөдө агып жаткан сууну башкармалык келет дегенден кое берип коюшкандыгын айтат. Сууду ушу убагында бери мына график боюнча черезден деп жазылган графикте, ошол график аткарылбайт. Эгерде ошол чыкса, биз бул проблеманы көтөрбөйт элек. Черезден болсо деле мейли, ала берет элек суудучу.
су проблемасы болгон үчүн айлык метрге кайрылды. Адамдарыбыз кол жазып шунча адамдар деп губернаторго апарылган. Эрте менен турганыбызда, намаз окуп турганыбызда суу жок болгон. Мына азыр силер келет дегенде чыгарып койду. Көчөнүн башында 30 куб суу бата турган кампа бар. Учурда суу кампасынын ичи таштандыга толгон. Айыл тургундарынын негизги талабы мына ушул кампаны ишке киргизип берүү. Суунун жетишпей аткандыгы болуп атат. Ол болуп аткан маселе суунун мурунку болгон неме расчет ошол аркы өзүбүздүн эскиден турган конуштарга эле ылайык эле да. Кийин анан бул жерде жан конуш келгенден кийин жан конуштан кийин эми суу неме болот. Бирок азыркы күндө бул боюнча айыл өкмөтү дагы киришип бизге заданияларды берген. Азыр бул жерден проект баягындай нерселерди кылып ушуну кандай жолун чечип алышын мынау айылдын суу көйгөйү шаар башкармалыгына тиешелүү тараптарга белгилүү. Аталган жаңы конуш дөңсө жерде жайгашкандыктан суу жеткирүү кыйындык жаратат. Буга байланыштуу таза суу чыгарууга атайын долбоор иштелип чыгып, суу тартууга турбалар даярдалган. Ушул убакта таза суу таңкыс болуп турат да. Берсе келет, бирок аралыгы 22 километрден ашык болгондугу үчүн алар сууну ачкандан баштап 24 саатта толот экен эзер барчы. 24 саат бул бир тарапка берип тура албайт да шаар. Ошол себептен берген суу толук камдоо резервуар толбогондук үчүн бул жака суу жетишпей жатат. Тем менен булар кайрылышкан, кайрылганда биз жетекчиликке жеткизип шаар мэриясы менен сүйлөшүштүк. Водоканал менен Кара Суу районунун администрациясынан тапшырмалар берилди, губернатор берди. Ошонун негизинде бүгүн жакын күндөрдө бул маселе боюнча топтолуп сүйлөшөбүз. Буга кошумча айылга суу ташып эки ууна каттайт. Алар сууну жашоочуларга 1200-1300 сомдон сатышат. Бирок көпчүлүк жарандардын суу сатып алууга мүмкүнчүлүгү жок. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Быйылкы алтын тамгасына 1250 талапкер катышып, 234 бүтүрүүчү артыкчылык аттестатына ээ болду. Бул туурасында Билим берүү жана илим министринин маалымат кызматы кабарлады. Быйылкы жылдын өзгөчөлүгү сынак реалдуу режимде планшеттер менен өткөрүлдү. Талапкерлер тест тапшырып бүтөрү менен жыйынтыктарды дароо алып жатышты деп айтылат министрлик тараткан маалыматта. Алтын тамга жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестациясы санитардык эпидемиологиялык талаптарды так сактоо менен бардык облустук борборлордогу жана Бишкек шаарындагы тест өткөрүү жерлери жүргүзүлгөнү айтылды. Ал эми салыштыруу иретинде айтсак, өткөн окуу жылында 182 бүтүрүүчү артыкчылык аттестаттарын алган. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Ошол жана башка маалыматтар менен кенен биздин социалдык баракчаларыбыздан YouTube, Facebook жана Instagram'дан да окуп таанышыңыздар. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Саламат алыңыздар.